Жумгал райондук архитектура жана шаар куруу башкармалыгы Чаек айыл өкмөтү жана райондук мамлекеттик администрациясы менен биргеликте райондун борборундагы мыйзамсыз курулуштарды текшерип, айыппул салуу ишинин жүргүзүүдө элдин табамында калышты. Буга чейин айыл тургундары нааразы болуп келген санитардык талаптарга жооп бербеген акимчиликтин батыш тарабындагы ашкананын иши текшерүүгө алынды. Текшеришти дегенибиз жерди ижарага алган жаран темир контейнерден хашан саткан жай ачкан. Бирок курулушка архитектурадан уруксат кагаздарын алышкан эмес. Бул үчүн аталган түзүм айыппул салуу ишин жүргүздү. Аны менен катар көчөгө тизилген мыйзамсыз темир контейнерлерди алдыртуу, көчө бойлоп соода сатык ишин кылган жайма базарлар менен акимчиликтин тосмосуна илинип сатылган кийим кечелерди алдыртуу иши жүргүзүлдү. Алардын ээлерине айыппул салышты. Себеби буга чейин ал жарандарга бир эмес 2-3 жолудан эскертүүлөр берилген. Ошондой эле райондук архитектура жана шаар куруу башкармалыгынын башчысы Эльмира Ашырбаева менен ашкананын ээси кайым айтышып, ортодо дараткана куруунун чыр айтылды. Архитектуранын темир контейнерден кеңсе куруу ишинин чабалдыгы дагы колдонушту. Архитектура өзү түнөк пайда экен, бул жерден чын деген 50 квадрат метрди ушундай арендага айыл өкмөттүн эсебинен деп ушундай алып аткан бүт эле ушундай алганбыз да биз. ИТУ деген документ алдыңыз беле? Инженерно-технический бүт алганбыз да, мен просто мен анан ошо бизди алган кагаздарыбыз болсо көргөзүңүз. Ошондой деле ал жерден деле түнөк байкен ачаны койгондо айтат эле де мунун мындай кылып десе анан мен боло берет деген жерим жок да. Мындан эки уйдуңуз. Мен сизден уруксат сурадым эже. Сууну чогалалы, кандай белдиги элек деп эске кирдим билем, кирдим эже. Мен контейнер менен салам. Мен могу жерге туалет курам дедиңиз эже. Элдер менен чогуу кирбейт уруксат сурап же. Сиз кайра бөлөктө сүйлөйсүз эле. Бул жерде өзүңүз контейнер менен модульге архитектура курам дедиңиз. Ошон үчүн фундамент куйдуңуз, туурабы? Тургандан кийин айтсаңыз болот да, курулат нерседен жөнүнбөй. Жок, эми фундамент эмне турат анда? Сиз курулатыңыз. Анда эми фундамент эмес. Эмне фундаменти? Жер мөсүнө чыккан жоктур, туурабы же? Өзүңүз өткөндө ошентип айттыңыз. Анан мен модульге туалет салам. Сиз деген анан мен ашканага жаныга туалет болуп калса эмне болот деп суроо бердиңиз мага. Ошондой эле уруксат кагаздар бар болсо алып көрөбүз, туалетиңи салыңыз, ага чейин андайын дагы көрөбүз деп турабы же калыппы? Болбойт да эми андай. Жымына туруп атам мен. Дистанцияны көрсөтөйүнбү? Алып коеюн. Тиешеси жок алмачы. Арендану кимге төлөйсүңөр? Арендану өкмөткө төлөйбүз. Дистанцияны айырбайбы? Айыл өкмөт мына могу жерди айыл өкмөткө тиешеси. Жерге 20,000 айынабы? Жок. Жылына 1666 сом төлөйбүз. Алып келген үчүн да төлө дейт мына төлөйбүз. Бүтүлө төлөп атабыз. А жана жугундулар кайка коюу төгүлөт. Жугунду мына өзүн бачокко куюп төгүп кетти. Сен атың эми? Жылысбек өнүшпай эле мына. Спокойно болсам эле спокойно. Өткөндө контейнердин баарын алабыз деп атканга ошого менен эми болот да мен деле могу жердечи мына Айгүл эже турат могу жерде мусор төгүлүп турган турабы эже? Ошол жерде мен алып чыгып биз чечели бул договорду дагы карайлы атылып деген бул деген даже деген сизге берген жок бул деген айыл өкмөткө берди да. Башын чечүү керек жерди ошол жерден бул жер башын чечүү болгондо кандай мен айыл өкмөт айыл өкмөт бул мага аренда берип атат могу жердичи туурабы айыл өкмөт жасаш керекпи бул китебин жок бюджет айыл өкмөт өзүнүн бюджетинен жасайт да жок китепти жок китепти китепти өзүнүн бюджетинен жасайт анан ошонун ичинен мага аренда бериш керек да мен уже китепти сызгында түзүлгөн схема да бул китепти жасатканда да анан деген мындан сырткары ИТУ деген документ алышыңыз керек болчу да ошол контейнер ошол жээкти сиз арендага алдыңыз да анан ошол арендага алгандан кийин ошол жерге деген сиз контейнер коюп атасыз да ошол контейнер коюу үчүн сиз деген документ алышыңыз керек. Жок мага могу документтер дегенден бул деген айыл өкмөттүн документи бул сизге тиешеси мен бүт могунун өзүмдүн чөнтөгүмөн төлөп жок негизи өзүмдүн чөнтөгүмөн төлөп өзүм жасаткам да негизи негизи ушундай да жок негизи айтам да анан эмне кылыш керек дегенде мага моундай деп бүт мага ушундай кылып берген
мен ушу контейнер койгонтом деп бүт мага көрсөтүп берген да, мен бүт документтерин алгам ал жерденчи. Ал эми район акиминин орун басары Фатима Өмүралиева мыйзамсыз соода ишин жүргүзүп жаткан жарандарга түшүндүрүү ишин жүргүзүү менен соода кылгандарды башка жайга көчүрүү үчүн Чаек айыл өкмөтүнө жаңы базар түптө тапшырмалар берилгендигин билдирди. Бар, бар, бар.